Белгилүү ырчы Аваз Акимов Самара Каримова менен биргеликте Москвада концерт берүүдө. 3, 4, 5, 6, 7 январь күндөрү мекендештердин суроолору боюнча Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова Москва шаарындагы «Баракат» ресто чайканасында сиздер үчүн ырдайт. 2020-жылдын жагымдуу ырлар, жакшы тилектер менен баштайлы. Кеченин коноктору белгилүү кудул, пародист, алып баруучу Нарымбек Молдобаев жана эстрада ырчылары Аскат Мусабеков жана мен, Аваз Акимов. Белгилүү ырчы Омар Жанышев өзүнүн кызына арналган ыр жазып чыкты. Менин кызыма арналган ушул чыгармам баардык аталардын жүрөгүнө жетет деп ишенем. Себеби жүрөктөн жол жүрөккө гана. Менин момолошка Марукеме арналат. Презентация Москвадагы концертимен болот. Сөзү Акбар Кубанычбеков, обону Омар Жанышев, аранжировщик легендарлуу Мирлан Ниязов.